Биз баалап аябай жакшы көргөн бүгүн байкебиз дагы бүгүн биздин конокто. Жакында эле вокалисттердин бүткүл Россиялык сынагында 2-орунду багындырып келген Тилек Найманбаев агабыз бүгүн биздин конокто. Саламатсызбы ага? Саламатсызбы, мантаңыздар менен. Хош келипсиз. Көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Жакшы жаңылык менен келиптирсиз. Рахмат, ушул куттуктайбыз. Рахмат, чоң рахмат. Ушул конкурс тууралуу айтып бериңизчи. Өзүңүздөр айткандай, ушул бүткүл Россиялык конкурс Надежда Обухова деген СССРдин эл артисти болгон. Ошол кишинин урматына арналган вокалисттердин, жаш вокалисттердин кароосуна болуп өттү Липецк шаарында, Россияда. Ошол жерге барып катышып, мына Кудай насип этип 2-орунду алып келип Канча мамлекеттин арасында? Бул конкурста башка сырткы мамлекеттерди айтсак, Англиядан, Польшадан, Нидерланды, Монголия, анан Кыргызстан, анан калган бүт Россиянын Бурятия, Калмыкия, башка Санкт-Петербург, Москва шаарларынан катышты. Кандай болду конкурстун жүрүшү? Аябай чындыгында мен үчүн биринчи жолу катышкан үчүн аябай татаал болду десем болот. Барып эле биринчи күнү мен экинчи күнү ырдамакмын жеребок боюнча. Анан биринчи күнү угуп аябай таланттуу бүт өздөрүнүн үнүн баккан, чеберчилигин өркүндөткөн ырчылар катышкан экен. Аябай угуп өзүмчө бир таасирленип, бир чети бир ойлонуп та кеттим, мындай келбей эле койсом болмок турбайбы бул конкурска депчи. Анан бирок жыйынтыгында кой Кыргызстан үчүн, элим жерим үчүн да бир аз жыйналайын деп топтолуп дегендей ырдап ушундай жыйынтык болду. Анан Кайсыл чыгарманы аткардыңыз? Дүйнөлүк опера чыгармаларынан, ошондон үзүндүү ариялар деп коет. Немаринанын ариясы, Пушкин, Александр Сергеевич Пушкин сөзүнө жазылган «Не пой, красавица» деген Рахманиновдун чыгармасы. Немис жырлардан «Их либе дих», мен сени сүйөм деген которулушта. Анан Евгений Онегин операсынан Ленскийдин ариясы «Куда-куда» деген жакшы чыгармасы бар. Анан ошол эле убакта бизди конкурсанттарды ырдатуу талабы боюнча кыргызча дагы ар бир улут өзүнүн чыгармасын аткарган. Биз Кудай берсе бүгүн аткарып берем. Калый Молдобасановдун «Селкиге» деген жакшы чыгармасы бар. Аябай эл жакшы кабыл алды, себеби бир шаңдуу кеткен, аягында бийик нотасы бар, мындай ырдап кармап вокалист өзүнүн мүмкүнчүлүгүн, деңгээлин көрсөтө ала турган жакшы бир чыгарма да. Ошону аткарып бердим. Көп эле күнгө созулуптур да, демек ушунча чыгарма. 27-синен 1-апрелге чейин созулду. Ошондо 2 күндөн тандап 2-tur анан 3-tur болуп отуруп акыры финалга жеттик. Демек бир турда деген канча бир катышуучу чыгып кетет, оюндан чектелет, ушундай болду. Өзү эң негизи башында бул конкурс жарыяланганда анкета жөнөтөсүң, видео менен ырдалган чыгарма, 2 чыгарма аткарылат. Бир ария деп коет, ария бул ошол операдан үзүндү, анан бир романс. Анан ошону жөнөткөндө бир 235 кишинин арасынан 36 киши тандалат. Анан ал жака барып 2-tur болуп, 2-турдан ар көздөй 12 киши тандалып алынды. Анан финалда ошондой жыйынтыктар болду. Анан кимге биринчи, экинчи болуп, ошентип анан диплом алгандар болушту. Ушу Facebook'тан көрүп алып аябай сүйүндүк, куттуктадык. Анан кийин ушу өзүңүздүн атыңыз чыкканда 2-орун ошончо өлкөлөрдөн баягы кенен финансылык жактан баягы каржыланган деп коюшат. Ушундай чоң өлкөлөрдүн арасынан 2-орунга суурулуп чыккандагы сезимдер кандай болот экен? Аябай жакшы сезимдер болду. Себеби жана сиз айтып кеттиңиз, башка өлкөлөр, мисалы үчүн ошол классика жаатына, опера жаатына жакшы көңүл бөлүнөт эмеспи? Анан ошол эле убакта ошол аткаруучулар, ырчылар, вокалисттер мисалы үчүн бир багыт менен, ошол опера багыты менен кеткенге мүмкүнчүлүктөрү бар да. Мен өзүм мүмкүнчүлүгүм менен алар салыштырдым да. Себеби ошол бир багытта өзүн карап, мисалы үчүн Айлык Маяна дегенде опера балет театрында эгер иштей турган болсо, ошол эле өзүнүн жашоо тиричилигине толук кандуу жетет да. Биздин абалды алып көрө турган болсок, бир аз кыйыныраак болуп калат. Айлык акы аз, андан сырткары да башка кошумча жумуштарда иштөөгө туура келет. Кечинде тойлорго барабыз, мүмкүн болушунча эме кылып жүрөбүз да. Бул эми жандуу классиканы именно ушул конкурска катышуу үчүн же арияларды, операларды ырдоо үчүн адамга көбүрөөк эс алуу менен, анан ошол эле оюн, көз карашын бардыгын багытын ушул операга багытташ керек болот да. Жанагындай орто жолдон монтип кетти, тойго барып калып, анан тиги башка жумушка барып калбайчы. Анан ошол жагынан аларда мүмкүнчүлүк көбүрөөк десем болот. Анан мага 2-орун берген себеби деп ойлойм, бизде эми
тубаса таланттар көп да негизичи, бирок бир аз багыт жок болгон үчүн, баштап берүү жок болгон үчүн ошол эле таланттарыбызды өзүбүз колдон келишинче өркүндөтүп өстүрүп келатабыз десек болот да. Анан жанагы үндүн тембри деп коет да. Канчалык түштүк жакка жакын болсо, биз мисалы үчүн Россияга караганда биз бир аз күнгө жакынбыз да, бийик үндүү ырчылар көбүрөөк болот да. Ошол менин үнүм тенор үндүү болуп эсептелет. Анан ал жакта бир аз ошол жагынан дагы бааланып, бир аз көтөрүлдү десем болот. Жакшы, а вот мынакей байке айтсаңыз, финансылык жактан колдоочулар болдубу? Финансылык, ошол жакшы суроо бердиңиз. Финансылык жактан ал конкурстун талабы боюнча көбүнчө өздөрү чакырышат, а бул учурда финансы, жол кире, жашоо эмелерин өзүбүз каражатты өзүбүз кетирген үчүн мага жакшы демөөрчүлүк көрсөткөн Дордой ассоциациясынын директору Салымбеков Аскар Маткаловичке чоң рахмат айтам. Биздин опера балет театрынын директору Осмон Болот Салбаровичке, Ысык Ата районунун акими Калмырза Медеркуловичке чоң ыраазычылык билдирем. Себеби ошол Москва, андан ары Липецкке барып келген бүт жол кире акча маселесине аябай чоң жардам беришти. Бул мага эле эмес, ушул кыргыз маданиятына жакшы салым кошту деп ойлосом болот да, ушул мен аркылуу десем болот. Ушул кишилерге аябай чоң ыраазычылык билдирем. Аябай жакшы жаңылык болгон экен. Анда сизден бир жагымдуу музыкалык чыгарманы сураналы. Бир нече көзөрмөндөн ырдап бериңиз. Урматтуу достор, сиздер болсо башка каналга отурулбаңыздар. Бул биздин Кыргызстан үчүн жакшы жаңылык болду. Ал эми дүйнө жүзүндө дагы ушундай жакшы жаңылыктар болуп атат. Анда эмесе бардыгыбыз жакшы жаңылыктарга көз чаптыралы. Андан кийин жолугушабыз. Сурма бар сулуу көзүңдөн суктанам сүйкүм сөзүңө, сыздаса сен деп жүрөгүмдө сырдашкым келет өзүңө. Акылым койбой эркиме да ашыкмын сиздей селкиге. Жалындуу жаштык кезинде жарашкым келет өзүңө, жарашып туран мүнөзүңдө жалжылдап жанган көзүңө. Кыялым койбой эркиме да кызыгам сиздей селкиге. Bir buldu elçiğeni, жүрөгүмдү алчы энчиңе. Чыдабай жаштык өртүнө да чын ашык болдум өзүңө. Көңүлүм койбой эркиме да кол сунам сиздей селкиге. Браво! Кол чалар, браво. Браво, чоң рахмат, аябай сонун чыгарма болду. Келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым бийиктиктерди багынтып жүрө бериңиз. Ийгилик сизге. Урматтуу достор, бизге бөлүнгөн убакытта ушун менен соңуна келип жетүүдө. Facebook'тагы таңкы 5 деген баракчага бардыңыздар, дос болуңуздар, активдүү катышуучусу болуңуздар, жана дагы ошол жакта билдирүүлөрдү кабыл алабыз. Жакын адамдарыңыздарды куттуктап, өзүңүздөрдүн билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Жана TS-KG сайтына башпаңыздар. Берүүлөрдү онлайн түрүндө, андан сырткары мурунку эфирлерди кайталап көргөнгө болот. Андан дагы сырткары ошол эле Facebook'тагы таңкы 5 баракчабызга кошулуңуздар, дос
достошуңуздар, активдүү катышыңыздар. Бизде баягы Синабум набайканасынан сонун бир билет ыйгарабыз. Ошондуктан активдүү катышып биз менен достошуңуздар. А биз болсо дайыма сиздер менен достошконго даярбыз жана кубанычтабыз. Бүгүнкү күн дагы, бүгүнкү эфирибиз дагы соңуна келди. Сиздердин кызматыңыздарда бүгүн болгон Нияз Манбеков жана Таттыбек Садырбекова экөөбүз болдук. Биз сиздерди сүйөбүз. Бүгүнкү күнүңүздөрдө сиздер үчүн көптөгөн жакшылыктарды жана кубанычтарды тартууласын. Кайрадан экран аркылуу көрүшкөнчө.